Ассалому алейкум, Ала Бука районунун тургундары, агалар, эжелер, достор, саламатсыздарбы? Мынакей, Ала Бука районунда бир мындай сонун бир программа буюрса ишке кирип баштады. «Жагымдуу белек» деген аттуу программабыз. Бул программа сиздердин куттуктоолоруңузду, ата энеңиздин куттуктоосу, туулган күндөрүндө, уулдарыңыздын, кыздарыңыздын туулган күндөрүндө биз атайын барып куттуктап, белектериңиздерди бергенге даярбыз. Анда эмесе, бүгүнкү ушул программабыз менен эжекелер кайрылды эле. Азыр ушу командабыз менен белектерин алып, ушу Актам айылына жолго чыктык. Биз менен чогуу болуңуздар. Актам айылында Анаркан деген эженин туулган күнүнө баратабыз. Биз менен чогуу болуңуздар, жагымдуу маанайда көрүңүздөр. Мынакей, достор, азыр Актам айылына баратабыз. Жолдо Анаркан деген эжебиздин туулган күнүнө. Бул жакта өзүнүн кыздары мынакей белектерди алып, шаңдуу, жагымдуу маанайда. Артта шарлар бар, эки мишкабыз бар, азыр барып кийебиз аны. Гүлдөрүбүз, тортторубуз, торттордун момундай бешим апакем, туулган күнүңүз менен деп сонун жаздырдык. Азыр ушу эжелер менен куттуктаганы баратабыз. Азыр эжелердин эмоцияларын бир алалы. Каалоо тилек ушу видеого айтып койсоңуз болот, азыркы жолдо баратканыбыз. Апа, туулган күнүңүз менен! Сизге сюрприз, баратабыз, күтүңүз. Сюрприз. Апа, туулган күнүңүз менен! Биз бул жактан даярдап баратабыз, аякта акемдер күтүп атат бизди. Апамдын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Жылда ушинтип туулган күндөрдү куттуктай берели. Силердин дагы ишиңерге ийгилик, мындан да өнүккүлө, мындан да жакшы нерселерди айткыла, биз ошол немеңерди кылалы. Буюрса. Мынакей, достор, буюрса, маанай жакшы эжелер. Азыр бул эжелер өзү деле толкунданып атат, өзүнүн энесинин мондай бир маанайын көрүп. Буларда азыр кандай болот, күтүлбөгөн бир сюрприз даярдап кетип атабыз. Андыктан биз менен болуңуздар, достор. Алдыда кызыктын баары алдыда. Кетти. Шырағымсың, ана, аяулым, өзіңмен мақтанамын. Ана, мен сені Меккеге ап барамын, ана. Саламатсызбы, Аркан эже! Бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Сиздин уул кыздарыңыздын атынан мынакей келип, сиздин туулган күнүңүздү куттуктап турабыз. Атайын ушундай аюулар, мишкалар келип, бүгүнкү күнүңүздү, маанайыңызды көтөргөнү аракет кылып турабыз. Мынакей, бул белек уул кыздарыңыздын атынан, бул гүл сизге, бул гүл сизге. Атайын уул кыздарыңыздын атынан мынакей туулган күнүңүз менен, бейишим апам деп тортторду алып келип отурабыз. Мынакей, атайын мына сиздин уул кыздарыңыздын атынан жакшы болуп деп, бул сырты кичине жука, бирок ичинде чоң бир бука конвертти сизге тапшырууга уруксат этиңиздер. Мынакей, сизге кааларыбыз бул арчадай өмүр, музыкалык шаттык, жеңиңиз дайыма жүзүм болсун, өмүрүңүз узун болсун. Уул кыздарыңыздын бактысына бал пайган байбиче, бал пайган аксакал болуп жүрө бериңиздер. Мынакей, бал пайган байбиче, бал пайган аксакал болуп, уул кыздарыңыздын төрүндө жүрө бериңиздер. Мынакей, маанайлар сонунбу? Буюрса, азыр бир ооз ушундай бир кыздарыңызга бир сөз сүйлөп, өзүңүздүн ойлоруңузду айтып коюңуз. Уштап тура бериңиз. Мындагы мен эмне демек элем, кожоюн. Келиңиз. Ушундай. Ошо балдарым Сагынбегим, Сөйөтбегим, Саламаткан, Махабат, төрт балам аман эсен болсун. Ошолор менин, биздин ата энесибиздин мурда биз ошолорду жөлөк таяк баксак, эми биздин ишенген тоолорубуз. Багыбыз, тагыбыз ошолор. Рахмат, өнүп өссүн. Мен муну күтпеген элем, рахмат, балдар. Өнүп өссүн. Алар да балдарынан ушундай үзүүлөрдү көрсүн, дайыма жолу ачык болсун, жүзү жарык болсун, маанайы жарык болсун, кем болбосун, ниеттерине жетсин, балдарынан мындан чоң үзүрлөрдү көрсүн, элдин алды болуп, урматына жетип жүрө берсин. Кудай кааласа, ошолордун урмат сыйында жүрө берели. Рахмат, балдарым, кыздарым, кем болбогула. Ооба, мынакей, маанайды көтөрүңүз. Бүгүн сиздин туулган күнүңүз. Чынында, мынакей, о жанагы суук жактан келген аюу келди, мынакей, Африкадан келген панда келди туулган күнүңүз менен куттуктапчы. Мына о гүлдү вообще Швейцариядан заказ кылды, торту деген Америкадан заказ кылды. Мына уул кыздарыңыз, маанайды көтөрүңүз. Мына эң сонун, азыр сизге дагы бир белегибиз бар. Ал белекти ал биякта байке этот азыр ал ырды жана алабыз, берсеңиз аккордеон. Азыр алды ал белек, ал өзгөчө белек. Азыр видеону өчүрөбүз. Сиз үчүн бир эмгек сиңирген эл артисти, эми чыныгы эл артист, элдин арасында жүргөн жакшы бир байкебиз живой ырдап берет. Азыр кыздарыңыз келип отурат, мынакей, сюрприз деп. Мына эбале. Кадырын билем энеке, кадырлап сыйлап келеме, ак сүттү атташайын энеке, аны билем. Ушуну сизге берейин. Энекем менин байлыгым, ичпени суунун кайгыны, мени атылуу тийсе айлыгы, колума тийсе айлыгы. Эба! Эба! Тайпалбай кармалган сүттөй салмакта, алыстыгы жок болсо эгер энелердин, оодармак жер шары бир заматта. Үчүн канча чачың агар деген, эл үчүн канча түшүк тарттың экен. Баракелде, баракелде, кол чабуулар. Мынакей, Анаркан эже, бүгүнкү туулган менен дагы бир жолу куттуктайбыз. Сизге кааларыбыз арчадай өмүр, жегениңиз жүзүм болсун, өмүрүңүз дайыма узун болсун, кайгы капа болбой, ушул уул кыздардын бактысына бар болуңуз, төрүндө балпайган байбиче, балпайган аксакал болуп, жакшылыктарын көрүп жүрө бериңиздер туулган күнүңүз менен деп. Мынакей, биз Азем Жетнур, Азем борбору атайын уул кыздарыңыздын атынан келип отурабыз. Бар болуңуз, аман болуңуз, түбөлүктүү болуңуз. Рахмат сиздерге. Өмүрүңүз узун болсун, дайыма оорубаңыз, ойноп күлүп жүрүңүз, биздин бактыбызга бар болгула, ата апа. Биз келгенде ушинтип тосуп тургула, күлүп жайнап. Бактылуу болгула. Келиңиз. Акебиз да сүйгөнүңүзгө бир каалоо тилектерди айтып коюңуз. Эми өмүрү узун болсун, ден соолугу жакшы болсун. Баардыгыбыздын өмүрүбүз узун болсун, бала чаканын өмүрү узун болсун. Баардыгыбыз тынч болойлу, аман болойлу. Силерге да чоң рахмат, силер да тынч болгула. Рахмат. Туулган күнүң менен. Өп коюңузчу бир бетинен. Эми болбой калды. Баракелде, мынакей, эки дүйнөлүк бактылуу болуңуздар, мынакей, достор. Майли, Адаркан эже, туулган күнүңүз кут болсун! Акем экөөң бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болуп, тең арып, тең карып жашай бериңиздер. Эбалес сөз эмес бекен. Келиңиз. Эже, туулган күнүңүз кут болсун! Жездем менен кошо карың, уул кыздарыңыздын убайын көрүң, көп жашаң. Мындай туулган күн эле көп көп өткөн. Жылда өткөрүшсүн. Жылда өткөр. Келиңиз, небереси, кел. С днем рождения, чтобы вы всегда были здоровы и вам, чтобы всегда было счастье, здоровье. Здоровья, счастья и любви искренне! Браво! Эй, молодцы! Молодцы! Туулган күнүңүз менен дагы бир жолу куттуктайбыз. Рахмат. Мынакей, достор, Наркан эженин алдына келип отурабыз. Магазинине кирип, азыр каалоо тилектерди айтып, куттуктайбыз туулган күнү менен. Мынакей, алдыда биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Наркан эже? Мынакей, сиздин туулган күнүңүз менен куттуктап келип отурабыз. О, бул магазинде соода кылып иш кылат экенсиз, э? Магазиниңиз сонун экен. Сизге кааларыбыз узун өмүр, чын ден соолук, бактылуу болуңуз, уул кыздардын бактысына бар болуңуз. Дайыма ушундай дөөлөттүн үстүндө, бактылуулуктун үстүндө, барчылык, токчулуктун үстүндө жүрө бериңиз. Мынакей, соодада отурат экен, соодаңызды Кудайым берсин дайыма. Келиңиз, бир эки сөздөр сүйлөп, каалоо тилек айтып коюңуз кыздарыбыздарга ыраазычылык билдирип. Эмне демек элем, биринчи рахмат, балдар, ушуну уюштуруп келген уул кызыма рахмат. Ошол менин уул кыздарым менин дөөлөтүм, менин кубанычым. Ошолор кубанса, дайыма мен кубанам. Ошолордун дайыма дубамы берем, балдар. Ошолордун катарында силерге да күн да, түн да, намазымда да балдарымды тилеп, небере чеберелерим баардыгына батам айтам. Ошолор өмүр жаны узун болсун, иштери илгери болсун, кыргыз элинде ишенген адамдардан боло берсин, эч нерседен кем болбосун. Балдарым, силер эмне демек элем, ар бириңер менин ар бир тоомсуңар, агып жаткан суумсуңар. Тилеп жеп жаткан дасторкон жайнап турса, ошол дасторкондогу ырыскынын баары силерсиңер, балдарым. Эч нерседен кем болбогула. Ар кимиң, балдарым, кошконуңар менен кошо карып, бүлөлөрүм менен кыздарым, балдар, күйөө балдар менен кошо карып, өнүп өсүп, силер да менден да жогорку даражада уул кызыңардын убайын көргүлө. Омин, омин, омин. С днем рождения, бабушка, мы вас любим. С днем рождения, моя любимая бабушка. Желаю вам всего самого хорошего. С рождения вас, бабушка. Желаю вам всего самого наилучшего, что может быть на свете. Во-первых, я вам желаю крепкого здоровья, счастья, успехов, удачи в вашей жизни. Желаю, чтобы вы всегда улыбались, чтобы каждый ваш день был насыщен улыбкой, счастьем и позитивными эмоциями. Еще раз день рождения. До конца МКда урдум да. Үйдө бирөөдү кошойлу. МКда урдум. Өмүрүңүз узун болсун, дайыма ушинтип дасторконуңуздун төрүндө атам экөөңүздөр отура бериңиздер. Рахмат, балам, жеткиле силер да ошого. Анем, туулган күнүңүз менен! Үйүңүз жакшы бүтүңүз, көп жашаңыз, оорубаңыз. Биз сизди баарыбыз жакшы көрөбүз. Тайне, туулган күнүңүз менен, көп жашаңыз, магазиниңизге элдер көп келсин. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен. Тайне, туулган күнүңүз менен! Пока. Апа, туулган күнүңүз менен! Туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ден соолукта атам экөөңүздөр төрүбүздүн көркү болуп, бактылуу карылыкта өмүр сүрүңүздөр, эч оорубаңыздар. Биздин каалоо тилегибиздин подаркасы бар эле, арзан токтоп калыптыр, тапшырып кое берейин, а. Ушул күнү жараткан мага жарык берген турбайбы, бул дүйнөгө апакем мени алып келген турбайбы. Чогулгула, досторум, жылдагыдай ырдайлы.